So. No. Аябай сонун. Жаңы жыл менен, оңололу, апай. Жакшы жасаган, апа. Кандайсыңар, урматтуу келиндер? Мынакей, эми жаңы жыл дагы келатат. Анан жаңы жылдан кийин давайте я то хочу, то не хочу, апам менен жить не хочу дебей, көзүңөрдү кысып, нормально жашагыла жөн эле. Ооба, анан дагы, урматтуу кайненелер, келинге эми көп эле асыла бербейли да. Чын эле, бул деле бирөөнүн баласы дегендей, келинге эмес, мындай кыска мамиле кылсак, булар да бизге ошондой мамиле кылат экен. Анан куда кудагыйлар, сыйда бололу, сыйдан кетишпейли. Сыйлашып турсаңар, эки жаш качмак эле. Анан көп мурдуңар тыга бербесеңер эки жашка, макулбу? Мурун дегенде туура эле айтты. Мына мурдун тыкпай силер жүрсөңөр, мына силер экөө нормально болсоңор, биз нормально жашайбыз. Экөөң келе жаткан жаңы жылыңыздар менен.